COVID-19'du дарылоодо дарыгерлер кайсы мамлекеттик баягы маалымат тажрыйбасын колдонуп жатышат да? Неге эле Кыргызстан өзүнүн бул дарылоо ыкмасы иштеп чыктыбы? Бул жерде дүйнөлүк саламаттык сактоонун деген жанатына берилген колдонмолор бар. Ошону деген биз республиканын шартына баягы ылайыкташтырып, адаптация кылып алтырып, ошону менен иште алып барып атабыз. Толук текшерилген жанакындай тастыктап, ошол эффективдүүлүгүн көрсөттү деген жанакындай дарылоо курстарынын баарын иштеп чыгып алтырып, ошого өзүбүзгө кайра биздин Кыргызстандагы медицина кызматкерлерине колдонмолор даярдап, баардыгына ошол алгоритмдердин баары берилген, ошону менен иштеп атабыз.